Ассалому алейкум, урматтуу Нуркейджи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаа Hyundai Solaris, 2015 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Таксиге бар жогу даяр. Өзүмдүн айылдашым атында дейт, кааласаңыздар, сүйлөшүп берет экен. ИПга төлөнөбү, тууган, айына? Айына ИПга төлөйсүзбү? Канча төлөнөт? 1500. 1500дөн төлөйсүздөр. Каалаган паркта иштей береби? Жок, ошол паркта. Ошонун паркында. Жакшы. Страховка өзүңүздөрдү коштуруп алып, сразу ишти ала бересиздер, туугандар. Учурда все сезонго окшойт, по моему, баллондор паук экен. Учурда все сезонка баллондору менен, туугандар, башка баллондору жок дейт. Ушул сезонду алып туруп, кышкыга өтүп кете бересиздер, туугандар. Машинанын өзүнүн цвети көк. Бир сыйра көргөзүп коеюн, мынакей, желтый полосканы жаңыртыңыздар сөзсүз түрдө. Кудай сактасын, жанагы МАДИге түшүп калсаңыздар, могу госполоса штраф кылып коюшу мүмкүн. Аркаңкы парктрониктери бар, мынакей, капталы боюнча. Анын историясында ДТПларын өзүңүздөр бир сыйра текшересиздер, бирок машинанын состояниясы өтө жакшы экен. Комплектация комфорт, полный электропакет, блокировка, разблокировка да, бул жагында корректор фар, мафону, подогрев лобовое стекло, кондиционер, подогрев передний сиденьясы бар. Оталдырып дагы көрөйлүчү. Бисмилля рахмани рахим. Пробеги 432 000, өтө сонун жүрүп тур машина. Мынакей, поликтери ар жак бери жагы бар жогу ордунда. Так, ички салонду көрдүңүздөр. Капот ачып кое бересиз, тууган. Так, арт жагы боюнча кеттик анда. Меткалары бар жогу ордунда. Капоттун крышкасы, азыр нар жагын көрөйүнчү. Капоттун крышкасы чечилбептир, бирок таза. Меткалары бар жогу ордунда, туугандар. Могу жерлери эмне болгон? Наклейкалар, наклейкалары көчүп кетиптир. Наклейкаларын эле жаңыртып коюптур. Антип воздух ойноп калган экен. Ичинде суу дагы жүрөт. Жакшы. Мотор жагын дагы бир сыйра көргөзүп берейин. Алдыңкы оң жак крылосу өзүнүн родной крылосу, чечилбептир, таза экен. Капот алмашкан деди, туура, капот менен бампер алмашкан деди. Сол жак крылосу дагы бирок чечилбептир, таза экен. Ушул крыло, ушул капот алмашыптыр и бампер алмашкан, бирок мотору четкий от алып турат, көрүп турасыздар. Бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Защиткасы ордунда, мынакей. Баасы боюнча, туугандар, 480 000 плюс торг болот. Көрүңүздөр, страховка өзүңүздөрдү коштурасыздар и сразу ишке чыга бересиздер. Ушундай, туугандар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.